Алейкум, урматтуу көрөрмандар, урматтуу достор! Сиздер көрүп турган ушул үй тез аранын ичинде сатылат. Бул үй Астана Бадалов көчөсү, 19-үй. Мына сырткы тарабы ушундай, пескоблок, анан мындай дарбазасы бар. Азыр ички тараптарын мен тааныштырам. Жалпы көрүнүшү мына, достор, жалпы көрүнүшү ушундай. Жалпы аянты 4 сотуктан түзүлгөн. Мына киргенде эле сол колдо эки этаждуу, кичинекей, ыңгайлуу кылып ушундай түшүрүлгөн, эки этаждуу ушундай бир үй бар. Азыр мен ички тарабын дагы кичине сиздерге көрсөтүп коеюн. Ушул жерди мага өтө жакты. Мына жери киргенде эле мына суу бар, бар жок шарттары бар. Бир семья беймарал эле жашаса болот. Анан экинчи этажга мына тепкич менен чыгат экен. Андан кийин мына жер, бул жер душ, баардык нерселер, санузел, булар баардыгы иштейт. Мына жерде навес, мына жерде туалет жайгашкан, анын үсткү бөлүгүндө тооккана. Андан кийин мына жерде дагы мына кладовка, амбаркана и суу кампасы бар мынандай. Урматтуу достор, көрүп жатасыздар, бар жок шарттары бар, суу, коммуникация, свет бар жок келген. А мына жерде жазгы мынандай кухня кылса болот, тандыр орнотсо болот. Достор, мына жерлерде мына көрүп жатасыздар, бир бөлмө, кышкы кухня кылса дагы болот, ашкана. Анан мына жерде дагы бир бөлмө, мына бул жерди бүткөзүп, бул жерде кухня кылып иштетип атат экен. Азыр өзүнө азыр бир ала турган адам келип, өзүнө маслаштырып кылса дагы жакшы болот. Андан кийин мына бөлмө дагы 7 метр экен жалпысынан, 3гө 7 ичи, ички бөлүгү. Мына жарык, ушундай жашай турган үй. Мына биз көрүп турган ушул чоң үй төрт бөлмөдөн түзүлгөн, верандасы жана мынандай подвалы бар. Подвал көрүп атасыздар, бирдекелер сактаганга дагы өтө жакшы. Андан кийин мына жерде киргенде эле мына дарбаза, мына жер болсо, киргенде эле оң колдо дүкөнгө эсептелип мындай курулган бүтпөгөн здание бар. Огороду мынандай ушул, дагы ортодо өрүк мөмөлүү мөмө дарак бар. Мына көрүп жатасыздар, өтө жакшы. Мына суу бар, электр току келген, мына жакын эле электр току, баардык шарттары бар. Достор, Сузак, Бадалов көчөсү, 19-үй. Бул жерди жакшы билет урматтуу достор. Азыр ориентирди дагы айтам. Мына дарбаза менен чыкканда эле, достор, мына жакы Благовещенке тарапка кетет, а мына тарап мына Сузактын ичине кирип кетет, центр тарабына. Жалпы көрүнүшү ушундай мына. Жалпы көрүнүшү мына, достор. Баас келишим баада, кызыккандар болсо келип сурап, ээси менен сүйлөшүп алыңыздар. Номерлерин ушул экранга жазып коебуз.